Кызыл Аскерден эки бөлмөлүү студия квартирасы сатылат. Бул жагынан Кудайберген Дордой Моторс, бул жагынан Ашкала Главтрапка жакын, газовый отопление, природный газ бар. Көрүп турган мебелдериңиздердин, туугандар, баары калат экен. Видеону жоготуп албайын десеңиздер, лайктан басып сактап алыңыздар. Сатылуучу квартира Кызыл Аскерде жайгашкан. Сиздер баруу үчүн центральный көчө, Дэн Сяопин жана Кайназара көчөнүн кесилишинен түндүктү кайра киресиздер да, бир аз жүрсөңүздөр, оң тарапта Дубасевский переулокко кайрылганда эле квартира жайгашкан. Ориентири бул жерде Байкөл ресторанынан алсаңыздар болот экен, туугандар. Мынакей, туугандар, бул короосу, бул жагында балдар ойногон аянтчасы. Сиздер мынакей бул подъездден киресиздер, бешинчи кабатта сатылуучу квартирасы жайгашкан. Тетиги төрүндө болсо очоккана, бул жерде отурганга жайлары, мына гүл жашыл зоналарына чейин бар экен. Мынакей, бул квартиранын чыгыш тараптан көрүнүшү, бул жагында болсо машина койгонго парковкалар үчүн жайы, туугандар. Мынакей, туугандар, бул сатылуучу квартирабыздын кире бериши. Эки бөлмөлүү студия, 42 квадрат метр, бешинчи кабат, плюс технический кабаты дагы бар өйдө жагында, туугандар. Жаңы салынган квартира, жаңы ремонт. Бери карай киребиз. Бул жеринде мынакей кухня жана конок бөлмөсү экөөсү бир болуп, ал жакта дагы бир бөлмө болгондо студия болуп калат экен, эки бөлмөлүү, туугандар. Ушундай мебель, булар баары калат. Бул жагынан терезеси, кухонный мебелдер, туугандар, природный газ бар, газовый отоплениясы, жакын жерде мектеп, бала бакчалары, бул жагында Дордой Моторс, Кудайберген базары, бул жагы шлагбаум, Ош базар тарапка деле жакын эле аралык болуп калат, туугандар. Андан ары, туугандар, бери карай кирсек, бул жерде общий санузел. Мынакей, бул жагында спальный бөлмөсү, туугандар. Мебелдерге да көңүл бурсаңыздар болот, мебелдин баары калат, керектүү документтери, туугандар, бар экен. Баасы болсо бул квартиранын 69 000 доллар сурап атыптыр. Дагы реальный клиенттер менен соодалашабыз, сүйлөшөбүз дейт. Ээсинин номери 0501 78 30 88, 0501 78 30 88. Лайктан басыңыздар, Кызыл Аскерден квартира издеген дос туугандар менен видеону бөлүшүп кетиңиздер.